Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандастар! Биз бүгүн Кара Суу жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Маданият айылында турабыз. Маданияттан экраныңыздарда көрүп турган красавчик, чым кара кашка, мына Европа жылкысы Саматтан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Европа сүйүүчүлөрдүн кулагына күмүш сырга болсун, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар. Атты мощный издегендер Самат менен байланыша бересиздер. Самат, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, досум. Так. Кудай кааласа, бул чыгарылышта өтө күчтүү чыгарылыш болот экен, э? Өтө, досум, өтө. Бая сандыктагысы чыгат экен, буюрса. Кудай кааласа. Канча жаштагы ат чыгарабыз эми, кара кашка? 2020. 2020, 5 жашарбы? 5 жашар. Келгенине 2,5 ай болду, Европадан келгенине. Европадан келген Европа жылкысы. Сласка породасында. Породасы да сласка. Ооба. Документ теги кандай болду эми мунун? Теги өтө күчтүү, өтө күчтүү немеден келген, конзаводдон. Конзаводдон келген. Ооба, Бигон. Бигон. Кличкасы, ооба. Кличкасы. Мына параметрлерин дагы көрүңүздөр мына. 2020. Мына мурдундарында мындай тактана көрсөтүп коелу мына параметрлерини. Так, сласка, 18.11.2020, кечки экен, а? Кечки. Кечки жаныбар. Сласка сүйүүчүлөргө мына документи менен, паспорту менен экен да. Келгенине 2,5 ай болду. Анан кийин, Расул, биринчи очередте мына аттын мына үстүн тартып алсын, үстүн. Үстүнүбү? Мынакей, бир эгер токулган эмес. Азобу? Азо. Эми минип баштадык. Өтө таза жаныбар. Туяктары таза. Туяктарында, путу, колунда ишик мишик деген, травма сырама деген тема. Палбан жылкы экен, э, жаныбар. Мындай бастырчы эми. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Жакса, байланыша бересиздер. Кайтар, балам. Кайт, жаныбар. Секин, секин, секин. Өтө атма, өтө атма, өтө атма. Палбан амдадыл экен, палбан амдадыл экен. Жаныбар, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Болду, болду. Секин, наракка бурчу, мына үстүлөрүн мына күндөн эме кылып тартып коелу. Бигон деп турат, а, кличкасында. Бигон. Боюну канчага өлчөп болот, боюну? 1,72ге өлчөп болот. 1,72ге. Ооба. Бияка келип коюлган кличкасы Адидас. Бу жердегиси Адидас. Ооба. Өзү по документи Адидаска сымалдашып кеткен жерде Адидас деп койдум. Расул. Наракка бастыр эми, токтот, ушунда мындай соруларын да тегеретип тартып коелу. Өтө жылкынын тазасын издегендерге экен да соруларын. Ошол жака секин бастырсаң, мына чаткаяктарын эле, чаткаяктарын тартайлы. Мына көрүңүздөр, арка алды бирдей экен, э, жаныбар квадрат. Стандарт да, стандарт жаныбар. Европанын стандарт жылкысы. Ооба. Жаныбар өзү картинка экен да, мындай тарта берчү. Адидас, 72ге өлчөп алат го, така кагылып тур, а? Эми мына минип үйрөткөнүмө 10 күн, 15 күн болду. Келгенине канча болуп калды дедиң? Келгенине 2,5 ай болду. 2,5 ай болду. Ооба. Мынакей, көрүңүздөр, келип көрүп, соодалашып, колду кармап сурай берет, э? Ооба. Этият кыл, этият кыл. Шерали, секин жетелеп туруп, Алмат, үстүнө бир чыгарып койгула эле, үстүнө бир чыгарып койгун. Мына үстүнө чыгып эме кылса болобу кичине кичине, а? Эми мына бир 10 күн, 15 күн болду, минип үйрөтүп койдук. Така кагылыптыр. Ооба. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар. Кое берер. Буга минип дагы үйрөтүлүптүр, а, буюрса? Минип үйрөттүк. Кудай кааласа, кем ниет кылып, өзүм үйрөтөм, нөлдөн тарбия берем дегендерге экен да. Тарбиялайм деген баланын аты. Улак булак эч нерсе көрө элек. Токтот, токтот, ушундай токтот. Эми, Расул, мындай аттын ценасы жок, а, Расул, а? Эгерде дарузу кызыл чыгып калат болсо, жипти бере бер, секин өзүнө бере бер жипти. Этияттап бер, этияттап. Кирип чыгып берген болсо. Ама кирип чыгып берип кое турган болсо, пешен, а? Иншалла, кудай кааласа, 100 000 долларлык ат ушул ат болот. Кудай кааласа. Бастыр, балам. Үстүлөрүн дагы көрүңүздөр, туугандар, мындай чыгып коюптур. Адидас. Адидас деп ат койдук. Баасы канча, баасы? Расул, азыр Европадан өзү жакшы пулга келип атат, көрүп атасың, а? Секин, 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 секин. Алып келиш. Ооба, алып келиши өзү негизи жакшы ценадан келип атат жаныбар. Мына нары бери качырбайм, 15 000. 15 000. Ырымына түшүп берем. Ырымына жолу болот. Ооба. А эми номерлер канча менен эле? +996 менен. +996. 550. 550. 01 03 90. 01 03 90 номери менен мына Адидастын баасын бышырып алыңыздар, туугандар. Ар бир үйдө ушундай аттар болсун. Саламатта калыңыздар.